Assalamu alaikum. Mening kanalıma hoş geldingizler. Men bugun sizler menен үлпүлдүк, жумшак жана ортосундагы шоколады бар панкектердин рецепти менен бөлүшмөкчүмүн. Бизге керектелүүчү азыктар: un, суюк май, разрыхлитель, кум шекер, жылуу айран, 2 жумуртка жана аш содасы. Биринчиден жылуу айранга аш содасын салып жакшылап аралаштырып коебуз. Андан соң башка идишибизге жумуртканы жана кум шекерди салып аралаштырабыз. Айранды куюп, дагы да аралаштырабыз. Бир салганда унубуздун баарын салбайбыз, аз-аздан салып аралаштырып олтурабыз. Унубуздун астында дагы бир бөлүгү калган учурда биздин суюк майды куюп аралаштырабыз. Андан соң биздин калган унубузду салып, анын үстүнө 1 чай кашык разрыхлительди салып, дагы да жакшылап аралаштырып алабыз. Биздин камыр видеодо көрсөтүлгөндөй консистенцияда болуп чыгуусу керек. Кызып турган сковородкабызга камырды салып, 1 же 2 аш кашык салып, анын үстүнө шоколадды салабыз жана шоколаддын үстүн дагы да 1 кашык камыр менен толуктай жабышыбыз керек болот. Качан гана камырыбыздын бетинде ушундай тешикчелер пайда болгон учурда экинчи бетин оодарабыз. Экинчи бети камырдын биринчи бетине караганда тезирээк бышат. Жай оттон жогору отто баарын бышырып алабыз. Мына экинчи бети дагы ушундай биринчи бетиндей болуп кызарат. Биздин панкейктер пышты. Мен кооздоо үчүн үстүн шоколад менен кооздодум. Сиздер муну кооздой деле койсоңуздар болот. Мына биздин панкейктер жумшак, үлпүлдүк болуп чыкты. Бышкан, ортосу толуктай бышкан, өтө даамдуу болуп чыкты. Баарыңыздарга сөзсүз түрдө жасап көрүүңүздөргө кеңеш беремин. Видеону аягына чейин көргөн болсоңуздар лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар.